Уу даамданган бал. Кек сакташуу ачуу тура уудан да. Керек насаат кемчиликти жууганга. Санаамда бир орун алган окуя сабак болсун кабарлашпас тууганга. Сегиз уул кыз айылыбызда бар эле. Семиртишип баккандары мал эле. Апасына эркелешип баарысы, атакеси элден бөлөк жан эле. Жаман айтпай, бакыт тилеп бирөөгө, жалганында көп малынбай күнөөгө. Уулдары бирден катын алышып, агыздары тийген болчу күйөөгө. Ата сөзүн баары сыйлап угушту, апасына баары кызмат кылышты. Опол тоодой атасынан сестенип, ошол үчүн ынтымакта турушту. Ата энеси бар кезинде күлдөгөн аалам өзү жарык тура күндө кең. Өмүр сүрүп, ата байкуш мал топтоп, өтүп кетти капыс жалган дүйнөдөн. Мына ошондо кызык иштер башталды. Келиндери көтөрүшүп баштарды. Уугу кулап, керегеси кыйшайып, уулдарын келиндери башкарды. Уулдары катын көзүн карашты, апасынын жүзүн жерге каратты. Ага ини деген сыйды унутуп, ата жыйган мал дүйнөнү талашты. Жаман аял жаман эрге жарашты, жалган байлык көңүлдөрдү канатты. Ата канат туугандан мал артыкпы? Алсыздарын алдуулары сабашты. Ата байкуш чоңойтtu эле асырап, ал тирүүндө жашашты эле чатырап. Серт жылаандай катындарын угушуп, сегиз жакта сегиз уул кыз чачырап, бөтөн бөтөн үй жайларга конушту, бөлөк бөлөк туугандардай болушту. Уул үйлөп, келин алып, той берип, ушундай да катышпай да коюшту. Саламдашпай жолукканда жан кейип, сан жылдарга кектешкендей жан көрүп, эссиз күндөр, айлар өтүп, кокустан эң кенжеси ажал тапты жан берип. Сезимдерин үзгөн эле бычактап, сегиз тууган баары келди бышактап. Эстен танып ыйлап жатты баарысы, эң кенженин башын жөлөп кучактап. Эң кенженин дурус болчу аялы, эчкирүүдөн бырышпасты кабагы. «Силер үчүн жолдошумдун өлөрдө калтырган кат бар эле», — дейт саламы. Катты кармап, бир туугандар чочуду, кайгысынан каттын шоого жоошуду. Кат кармаган назик колу титиреп, эң кенженин колуктусу окуду: «Агаларым, эжелерим, кош калгыла. Айтып келбес ажал башта бар мына. Кокус менден талашсаңар айтайын, короодо кой, уй жылкылар мал мына. Атакемди акыретке кетирип, апамды да чырмадыңар кайгыга. Кичинекей акыл жокпу силерде? Кичүүлүктөн айта албадым айбыга. О, туугандар, мен өлгөндө келдиңер, ооруп жатсам бир сурабай алды да, желкесине минип агаларымдын жеңелерим миң азапка салды да. Алгыла бүт унаа, короо, тамды да, ал аз болсо жаным дагы жарды да. Капар калбай тирүүмдө баарыңар катка кулак өлгөнүмдө салгыла. Өмүрдөгү мал дүйнөгө кызыкпай өлүп жаткан менден үлгү алгыла». Окуп бүтүп, бир чыңыр дешилип, ой санаага жүрөк байкуш тешилип, алыс жакта айылдаштар молодой, а туугандар эңшерилди жешилип. Кат окуса, кара чынжыр чечилип, кара ниет ойлорун бүт кетирип. Өмүр кымбат, короо короо мал эмес, өлгөндөн соң жолукпайлы кечигип. Көңүл кымбат, жашыл акча там эмес, көмгөндөн соң өкүрбөйлү кечигип.